Саламатсызбы? Экинчи никем, бирок той же болбосо ачык чыккан эмеспиз дейт. Туура эмес. Эмнеге ачыкка чыккан эмессиз? Сиздин колуңузду сурап келип атканда, экинчи болобу, үчүнчү болобу, биринчи болобу, биринчи шартыңыз эмне дейсиз? Мени ата энемдин астынан алып кет, элге бир козу союп болсо дагы тоюн кылып. Макул, той кылганга мүмкүнчүлүгү жок болсо, менин атамдын астынан алып кет. Кыздар, өзүңөрдү арзан баалабагыла. Качан гана ой кыска ойлук кылып, өзүңөр ата энеңерге айтпай, жылуу сөздөргө алданып барсаңар, эч качан кадыр көрбөйсүңөр, эч качан сый көрбөйсүңөр. Качан бир кыйынчылык келгенде сен өзүң келгенсиң, мына чоң эшик дейт. Эркектердин сыпатын биз жакшы билебиз. Ошон үчүн эркекке биринчи болобу, экинчи, үчүнчү болобу, кел, мына менин адресим мындай, мындай барсаң, ошол жердеги үй баланчанчы номердеги менин үйүм, ошол жерге барасың, атам бар, атам жок, агам бар, колумду сурап алып кет, болду. Качан эркек кыздын ата энесинин жагасынын астынан алып кеткенде гана аялга адилеттүү мамиле кылат, себеби коркот, эртең аркасынан издеп келе турган бирөө болот. Качан сиз өзүңүздү жөн тапшырып койсоңуз, сиздин аркаңыздан издеп келе турган эч ким жок деп зулумдук болот. Бирок нике бар, жаша берсек болобу? Жашай берсеңер болот, бирок сиздин укугуңуз көп жерде тебеленип калат. Шарият жагынан дуруспу? Дурус. Укканыма караганда, элден бата алмайынча нике өтпөйт деген чынбы? Жок, токтоңуз. Эгерде ата энеңизден уруксат албасаңыз, никеңиз жүрбөй калышы мүмкүн, себеби бизде ата эненин уруксаты милдет, шарт. Эгерде мындан буяка никеңиз кыйылып, азыр жашап аткан болсоңуз, макул деп Абу Ханифанын фатвасы менен фатва беребиз, нике дурус деп. Бирөө жаңы келип атат, азыр үйлөнөм деп атат, ушундай ата энебизге айтпай десе, никени кыйбайбыз, бар, ата энеңе уруксат алып кел деп. Ал Абу Ханифанын фатвасына качан беребиз? Качан бирөө нике кыйып, жашап, балалуу болуп калган болсо, эми силердин кылган ишиңер зина, тиги балаңар зинадан төрөлгөн дебеш үчүн Абу Ханифанын сөзүнө фатва беребиз. Болбосо нике кыйбайбыз.